Мен айылдан жаңы келген мезгилдерде чоң чоң байкелер тамашалап, алайкунун кыздарын өпсөң, кадимкидей кымыз жыттанат, буларга кымыздын жыты сиңип калган десе, кадимкидей арзанчумун. Бирок акыркы 3 жылда ошо алайкунун таза кымызын сатып жүрүп, жыты чындап эле сиңип калды. Бул нерсени айткандан уялбай калдым. Себеби биздин кымыз чындап келгенде номер один кымыз экенин көпчүлүгүңүздөр билсеңиздер керек. Мен өзүмдүн практикамда деле көптөгөн фестивалдарга катышып, ар биринде байгелүү орундар менен кайтабыз, постоянно биринчини алабыз. Бул биз үчүн сыймык десек дагы болот. Кымызды билгендер, алайкунун кымызы алыстан таанылат, түсү бир аз сарыраак болот, анан күчтүүлүгүндө сөз жок. Анан эң айта кетчү нерсе, буну канчалык чайкасаң дагы атпайт. Бул спокойно бир жыл, 2 жылга чейин сакталат. Быйылкы кымызды кийинки жылкы кымызга көрөңгө кылып колдонушса болот. Айта кетчү нерсе, ошо алайкунун акыркы партиядагы кымыздары келип баштады. Бир 10 күндүк убакыт бар, 10 күндөн кийин уже кымыздын сезону бүтөт. Андан кийин только өздөрүнө сакташат, аны сатышпайт. Даамында вообще сөз жок, вкусуна, анан витаминге аябай бай. Азыркы, тем более күзгү кымыздар прям күчүнө кирген кымыздар. Заказ берсеңиздер болот, сатыкка пока бар, Дордойдобуз. Заказ берүү үчүн директке же WhatsApp номерлерине жазсаңыздар, шаар ичине, ошондой эле Россияга, Казакстанга отправка кылабыз. Ошону эле айтып коеюн дегем.